Өткөн жуманын соңунда эки күндүк иш сапары менен министрлер кабинетинин төрагасы Кылбек Жапаров чек арада курулуп жаткан үйлөрдүн сапаты менен таанышуу үчүн Баткен облусуна келди. Иш сапарынын жүрүшүндө Лейлек районунда курулуп жаткан 100 үйдүн 45'in өз ээлерине тапшырды. 53 жаштагы Турап Малаев жаңы конушуна көчүп киргенине 2 күн болду. 5 ай бою ал кошунасынын үйүндө убактылуу жашап турганын билдирди. Мамлекет тараптан өрттөлгөн үйүн калыбына келтирүү колго алынып, аз убакыт ичинде бардык шарты менен жаңы турак жайлуу болгонуна кубанып турат. Сапаты бу биз ойлогондон ам жакшы. Бардык условиялар бар да. Бу айыл жерде мындай үйлөр жок десек ам болот. Мындай rahmat prezidentimizga, bizde yetekçilerge, memleketimizde yetekçilerge bardağa rahmat uzda aytabız. Mana 3 ayda kurup bütüşü berişti da. Endi kışta bir soğuk paytlarda sal nime bolup qaldı stroykalar. Lekin mana hazır mana şu bugün 2 gün boldu mana köçüp kirdik da uyga. Allah'a şükür, rahmat. Жаңыдан курулган үйлөрдүн сапаты атайын адистердин көзөмөлүндө жүрүп жатат. Жалпы аянты 100 чарчы метр болуп, 7 бөлмөдөн турат. Заман талабына ылайыкташтырылып, ысык суу, муздак суусу да каралган. Пайдалануу квадрат метри аянты 100 квадраттык үйлөр. Сапаты жагынан бизде ушул бардык укустардан башка облустук курулуш башкармалыктар тарабынан атайын техникалык көзөмөлдөөчү адистер тартылган бул жакка. Курулуш сапаты жакшы. 14-17 сентябрь күндөрдөгү каргашалуу окуяда Лейлек районунан жалпы 100 үй өрттөлгөн. Анын 45'i пайдаланууга берилди. Эң көп зыянга учураган арка айылында эле 56 үй жараксыз абалга келтирилген. Жакынкы күндөрү дагы курулушу бүтө турган үйлөр бар дейт президенттин калыбына келтирүү иштери боюнча өкүлү. 2-3 күндөн кийин дагы 15-16'sı bitir. Azı bugün günkü 45 üydü beri ötaz. Bari jalpısı 100 üy. Buna arka ayılında 56 üy. Borborduk'ta 16 üy. Sada ayılında 3, internasyonalda 3. Beşkent'te 1 üy. Maksat ayılında 21 üy. Bari ol 100 üydü kuruluş jürü ötaz. 2 üy beri de kapitalin remont var. Anında dünyalar jürü ötaz. Gelişti, 53'ü korkağın için barınızlarga Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров калыбына келтирүү иштеринин биринчи этабында өрттөлгөн үйлөрдү кыска убакытта жаңыдан куруу болгонун айтты. Экинчи этапта тургундардын жоголгон жана тонолгон мүлктөрүнүн ордун толтуруу каралган. Биринчи этапта бул үйлөрдү бүтүрсөк, анан жанагы тонолгон, уурдалган алардын баарын ордуна алабыз. Коёбуз атайын президентибиз комиссия түздү эле, государственный комиссия ошо. Баткен областын кайра ордуна келтирүү анын өнүгүү боюнча. Биз баарын ордуна коймоюнча бул жерден кетпейбиз да. Азыр бүгүн эртеңге мен социалдык объектилерди баштайбыз. Школдордун баарын 1 сентябрга чейин садиктердин баарын бүтүрүп өткөзгөнгө аракет кылабыз да. Өткөн жылдын сентябрь айындагы чек ара окуясынан Кыргызстан тарап жалпы 8 миллиард сомдон ашуун зыян тарткан. 422 үйдүн курулушуна 1 миллиард сом каражат бөлүнүп, ар бир үй 3,13 миллион сомдон бааланган. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.